Мен негизи эле уялам. Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутман кушубак күнүңүздөр менен, туугандар. Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Rio, 2017 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Кудум ушундай, кечээ кечинде эле тартылган. 1 сааттын ичинде сатылып кетти. 590 миң коюлган, 585 миңге сатылган. Бунун дагы документ жагы жакшы экен, страховкасы жок экен, анан артынан жакшы эле ДТП болуптур. Баасы боюнча 510 миң, жакшы торг коюлду, туугандар. Жакшы түшүп берет. Машинанын сырты боюнча мынакей көрүп турасыздар. Арткы крышка багажник китайский, фарасы учурда зимний баллондо турат, ветровиктер ордунда. Бул комплектацияда кудум кечээкиндей полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, бул жагында корректировка фара, подогрев руль, подогрев лобовое стекло, өзүнүн штатный мафону, кондеру, кондиционер и подогрев переднего сиденья, автомат коробка, туугандар. Панель жагы таза, лобовойдо трещина бар экен. Так, жакшы. Азыр арт жагын сиздерге көрсөтүп коеюн. Мынакей могу крышка багажник китайский. Анан арт жагынан жакшы эле ДТП болгон, туугандар, көрдүңүздөр. Эми акчасына жараша. Кечегиндей таза болгондо мына жактарына дагы суу өткөн. Машинени по факту көрүп туруп, көңүлүңүздөргө туура келсе, соода кыласыздар. Кечегиндей таза болгондо анда 590-600 тегереги коюлмак. Мына крылосу дагы алмашкан, капоттун крышкасы алмашкан. Бир эле ушул крылосу таза экен, родной. Бирок мотор жагы жакшы иштеп турат. Защитасына чейин орунда экен, мотор жагы жакшы. Ошондо страховка жасатасыздар. Анан ИПшник менен жолугуп, буюрса таанышып, сөзсүз текшериңиздер. Историяны, ар бир машинанын историясын текшериңиздер, туугандар. Арестте, залогдо болуп калбасын, кийин өзүңүздөргө эле кыйын болот. 2017, 1.6 автомат, баасы боюнча 510 миң, дагы жакшы кылып түшүп берет, туугандар. Видеонун темасында номери турат, чалып байланышып көрөсүздөр.